Кутман таң, достор! Бүгүн, орусча айтканда, пасмурная погода, бирок суук эмес, баягы жаздын погодасы болот го, ошондой. 3 күндөн бери тынбай жамгыр жаагандыктан эшикке көп деле чыкпаганга аракет кылдык. Себеби дегенде шамал, анан кийин жамгыр. Биздин жаныбызда могу парк бар, чоң парк. Ошонун тегерегин кичине болсо дагы басайын деп ошол жака баратам. Бул жерде, бул паркта баардык шарттар бар басканга же болбосо велосипедке, же болбосо машыгуучу дагы тренажерныйлар дагы жасалган. Өзүңүздөр билгендей, булар Турция абдан эмнени жакшы көрүшөт? Таттууну жакшы көрүшөт, анан кийин аябай майлуу болгонду жакшы көрүшөт. Булочкаларына, печеньелерине деле сахар, майды аябай кошкондуктан, буларда деген сахарный диабет абдан жайылган. Ар бир эмеде, тиги район, ар бир районунда буларда деген ушундай парктар бар. Чоң болушу мүмкүн, кичирээк болушу мүмкүн, бирок бар. Демек, адамдын, элдердин ден соолугуна мамлекет кам көргөнгө аракет кылат экен. Бирок өзүңөр көргөндөй, эч ким чуркап басып же болбосо велосипед тепкен кишини көрбөйсүңөр, абдан аз. Бирин серин кичине басып аткан аял кишини көрөм, бирок башка эч кандай аракет жок. Элдер деген кыймылдайын, кичине аракет кылайын деген, менимче, ою жок да. Билбейм, Бишкекте кандай болмок. Бишкекте, менимче, азыр чуркоо абдан популярдуу болуп атат го. Менимче, Бишкекте баары чуркап, эртең менен зарядкаларын жасап машыгышмак. Ал эми бул жерде андай көрүнүш жок. Негизи паркты айланып бүтпөйсүң го. Чындыгында мен өзүм дагы толугу менен карап чыккан эмесмин, абдан чоң. Ары бери баргандан бир аз корком, себеби дегенде элдер жок ушундай да. Оорубаңыздар, аракет кылыңыздар, көбүрөөк чуркаңыздар.